Мынакей эң коркунучтуу аталган ядерлик ракеталар кое берилеби? Аскер курал-жарак танкалар ишке киришти. Бул эмнеси? Путин Орусиянын ядерлик куралын өзгөчө согуштук даярдыкка келтирүүгө буйрук берип салды. Президент Владимир Путин бул тууралуу Коргонуу министрлигинин башчысы Сергей Шойгу жана Генштабтын жетекчиси Валерий Герасимов менен болгон жолугушуусунда айтты. Ал мындай кадам батыш өлкөлөрүнүн киргизген экономикалык санкцияларына жана НАТО расмейлеринин кастык маанайдагы сөздөрүнө жооп катары жасалып жатканын белгиледи. Мынакей, бүгүнкү чыгарылыштагы дал ушул жаңылыктарды толугу менен маани берип угуп туруңуз. Кыскасы, баарын түшүндүңөр деп ойлойм. Эл чындыкты билсин. Согуш тез арада токтош керек, болбосо дүйнө Россия экономикасын талкалайтаны менен кошо бизде да кризис күчөйт. Эл чындыкты билсин. Украина Орусиянын үстүнөн Гаага сотуна даттанды. Украина Орусияга каршы Бириккен Улуттар уюмунун эл аралык сотуна даттанды. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазышты. Анда Орусияны токтоосуз жоопко тартып, кийинки жумадан тарта соттук угууларды баштоо керектиги айтылат. Агрессияны актоо максатында геноцид түшүнүгү бурмаланганы үчүн Орусияны жоопко тартууну талап кылабыз. Соттон токтоосуз түрдө Орусиянын аскердик аракеттерди токтотууга буйрук берип, угууларды кийинки аптага белгилөөнү сурайбыз деп жазылган Зеленскийдин билдирүүсүндө. Эл чындыкты билсин. Евробиримдик Украинага курал жабдык сатып берет. Евробиримдик өз тарыхында биринчи жолу буга чейин болуп көрбөгөндөй кадамга барып, Украинага курал жабдык сатып берүүнү көздөп жатат. Бул тууралуу 27 февралда Шаркетке мүчө мамлекеттердин тышкы иштер министрлеринин жыйынынан кийин белгилүү болду. Бул деген Украинанын куралдуу күчтөрүнө миллиондогон еврого абадан коргонуу, танктарга каршы системаларды жана башка аскердик техниканы сатып берүү дегенди билдирет. Ошондой эле бул планга коргонуучу медициналык каражаттар, күйүүчү майлоочу майларды жеткирүү дагы кирет. Биримдик тарыхында биринчи жолу кол салууга кабылган мамлекетке курал жабдык сатып берет, деди Еврокомиссиянын президенти Урсула фон дер Ляйен. Ошондой эле жыйында Евробиримдиктин аба мейкиндигин толугу менен Орусиялык учактар үчүн жабуу жана Шаркеттин аймагында Кремль көзөмөлдөгөн Россия Today жана Спутник медиаларынын ишмердүүлүгүн токтотту. Беларуска санкция салуу чечимдери да кабыл алынды. Буга чейин Евробиримдикке мүчө бир катар мамлекеттер Британия жана Канада Орусиялык учактарга өз аба мейкиндигин жабарын билдиришкен. Урсула фон дер Ляйендин айтымында, эми Шаркеттин аба мейкиндиги аркылуу бир эле өкмөттүк эмес, жеке орусиялык учактарды өтө албай калат. Ал эми Беларуска салына турган санкциялар тамеки, жыгач иштетүү, металлургия жана цемент өндүрүү тармактарына сокку урушу мүмкүн. Буга чейин 26 февралда Евробиримдик АКШ, Канада, Британия айрым орусиялык банктарды дүйнөлүк акча которууда колдонулган SWIFT системасынан чыгаруу чечимин кабыл алышкан. Эл чындыкты билсин. Чукул кабар, рубль кулады, евронун курсу 130га жетти. Дүйшөмбүдө валюта соодасы башталары менен орус рублюнун курсу күтүлгөндөй эле катуу кулады. Биринчи мүнөттөрдө эле рублдун еврого курсу 40%га кулады. Учурда 1 евро үчүн 130 рубль сунушталууда. Рублдун курсунун кулашы батыш өлкөлөрү Орусия Украинага кол салганы үчүн Россия Федерациясынын Борбордук банкынын жана Орусиянын ирим банктарынын эл аралык резервтери тондурганынан улам болууда. Эл чындыкты билсин. Бүгүн доллардын курсу көтөрүлүп, күйүүчү май да кымбаттады. Ал эми алтын куймалар арзандаганына маалым болду. Жума күндүн таңына салыштырмалуу доллар менен евронун курсу бир нече сомго кымбаттаган. АКШ акчасын сатып алууга 94 сом болсо, сатуу 95 сомду түздү. Белгилей кетсек, курс ар кайсы жерде ар түрдүү, ошол себептен орточо баасы алынды. 2 күндүн ичинде күйүүчү майга болгон нарк да өскөн. Газпром нефть Азия айы 92 61 сом, айы 95 65 сом, дизель майы 62 сом. Бишкек петролиум айы 92 60 сом, айы 95 64, дизель майы 61 сом. Ал эми алтын куймалар арзандап кеткен. Алсак 1 грамм куйма 343 сомду сатылууда. Жада калса, Пентагондун согуштук аналитиктери Орусиянын армиясынын жөндөмү өтө эле бийик ойдо болгон экен. Алар орус армиясы Украинаны 48 саатта талкалап багындырып алат деген жоромолдорду айтышкан. Согуш башталганына 3 күндөн ашты. Согуш кайсы шаарларда башталса, ошол эле шаарларда жүрүп жатат. 3 күндөн бери орус армиясы бир шаарды алды. Калган жерлерде айыгышкан согуш жүрүп жатат. Орус аскерлери оор жоготууга учурап жатат. Орус армиясы деморализацияланган. Путин эми ОДПК мүчө мамлекеттерге чала баштады. Эми айтпаса деле түшүнүктүү да эмнеге чалып
жатканы. Орус башчылары батыштын Украинага болгон эскертмелерин апыртмага алып, булар жөн эле паника кылып жатат деп 3-4 айтынып жүзү каралык кылып келип 2 күнүн ичинде Украинага карай чабуул салды. Украинада орус бийлиги канчалаган шаарларына ракета атты, бирок согушту ракета атып коюп эле жеңүү мүмкүн эмес. Эл чындыкты билсин. Украинадагы согуш узакка созулуп, партизандык мүнөзгө өтүп кетсе, Россия жеңилет, бул анык эле нерсе. Мисал катары Афганистанда эле алсак болот. Бир эмес 2 ядролук державанын мүйүзү сынды. 70-жылдардагы Вьетнамды деле мисал кылсак болот. Андан ары жылсак, улуу ата мекендик согуш учурунда СССРдин аймагында партизандык кыймылдар менен Европа өлкөлөрүндө, айрыкча Югославия менен Франциядагы каршылык көрсөтүү кыймылдарын айтсак болот. Бул жерде кеп куралдын күчү же куралды аскердин көптүгүндө эмес, кеп реалдуу армия менен партизандык кыймылдын согуш аракеттери таптакыр 2 башка чөлкөмдө жаткандыгында, 2 башка ыкма менен жүргөндүгүндө. Армия фронтко фронт болуп бет маңдай согушууга ылайыкталган. Ал бүтүндөй эл менен согуша албайт. Ал эми партизан деген күндүз эл, түнү жоокер болуп кете берет. Кимиси жөн жай адам, кимиси партизан аныктап болбойт. Ошондуктан партизанды жок кылуу үчүн бүтүндөй шаар же кыштактын элин кырып салуу керек. Регулярдуу армия ага бара албайт. Көзгө көрүнбөгөн душман менен кармаша берип жоготуу көп болот. Жүрүп отуруп акыры жеңилүүгө душар болот. Бул жерде башкы фактор ошол партизандык кыймылга сырт жактан курал жарак менен акча каражатынын тынымсыз келип туруусу. Эл чындыкты билсин. Согуш деген өз аты өзүндө болуп келген боло берет. Адамзатуу алмустуктан бери күчтүүсү алсызын кырып, жерлерин басып келген, күчтүү өлкөлөр дайыма басып алып келген. Тарыхка кылчайып карасак, Кыргыз каганаты, Осмон империясы, Рим империясы, Чыңгыз хан, Манас, Наполеон, Гитлер деген тарыхтар жомок эмес болуп өткөн тарых. Менин айтайын деген оюм Кытай жөнүндө. Кытай дүйнөнү согушсуз эле басып алып жатат. Кытай кылымдар бою бир гана максаты дүйнө жүзүн басып алууну гана камын көрүп жүрөт. Кытайга жалдырап чөгүлөп баргандарга эч качан отказ кылбай жардам берет. Биздин төбөлдөр кимиси барып жалдырган сайын алар бир кадам ойлогон максатына жакындап жатат. Бизде эле эмес, алсыз өлкөлөрдүн дээрлик бардыгы барып тузагына илинип жатат. Кытайлар гүлү бырсалаңдап күтүп алганы менен алардын ниети түз эмес. Мүмкүн болсо акырындап Кытай менен мамилени үзүш керек. Кытай деген ыйманы такыр жок, ырайымсыз калк болот. Эл чындыкты билсин. Түркия президенти Эрдоган Москва-Киев сүйлөшүүсүнө ортомчу болууну сунуштады. Түркия президенти Режеп Тайип Эрдоган Россия менен Украинанын сүйлөшүүсүнө ортомчулук кылууну сунуш кылды. Бул тууралуу маалыматты бүгүн Түркиянын президенттик администрациясынын коомчулук менен байланыш бөлүмүнүн башчысы Фахретдин Алтун билдирди. Бул боюнча Твиттерге жазып чыкты. Биздин аймакта дагы бир согушка күбө болуудабыз. Президент Эрдоган Россия менен Украинанын ортосундагы ортомчулук кылууну сунуштады. Анткени биздин эки өлкө менен тең күчтүү карым-катнашыбыз бар, деди Алтун. Түрк лидери союздаштарды бирдиктүү позицияга чакырды деп кошумчалады. Эл чындыкты билсин. Украинанын башкы штабы Орусия 4 күндө 4,5 миң адамын жоготту. Украинанын башкы штабынын маалыматы боюнча 4 күн ичинде орусиялык курамдын жоготусу 4500гө жакын адамды түздү. Жок кылынган жана бузулган учактардын саны 27, тик учактардын саны 26, танктар 150гө жакын, САЗ 700дөн ашык, мылтыктар 50гө жакын, кемелер, кайыктар. Орусиянын коргоо министрлиги Орус армиясынын жоготуулары боюнча расмий маалыматты азырынча жарыялай элек. Эл чындыкты билсин.